Туугандар, ассалому алейкум дагы бир ирет. Кандайсыздар, амансыздарбы? 21-ноябрь, жекшемби, Учкундагы жылкылар тарапка өттүк. Албетте, бул берүүнү сиздер Тез Кабар каналынан же Эл Кабар каналынан көрүп аласыздар. Эки канал тең бирге чогуу дегендей. Акырын киребиз. Тайларды, кулундарды, жылкыларды сурап билип, жашыны, баасыны биз менен чогуу болуп туруңуздар. Жүрүңүздөр. Кечиресиз, ака. Өтө берейин. О, бисмилла. Мына бир четинен баштай берейинчи. Четинен баштай берейин. Четинен. Бекинген досума келейинчи. Канча деп атасың, укам? 40 000 сом атабыз, ака. 40 000 сом. Экөө биргеби, аба? 40 000ден. Бул кулундар каердики? Оштуку. Оштуку элеби? Экөө тең 40 000ден. 40 000, ооба. Тайпайын путусун көрүп аласыздар. Эркек, ургачы? Эркек. Эркекпи, экөө тең? Ками канча болду? Жакын мына. Камити беребиз, аласаңбы? Жок, мен таап берем сизге клиент. Сиз мага Тап келем. Сиз мага номерди эле берип койсоңуз, мен сизге клиент таап берем. Ушул жердесиз, а? Ушул жерде. Кулундарды көрдүңүздөр, туугандар. Экөө тең эркек экен. 40 000ден кеми бар дейт, шаарда эле экен. Ошто. Мына уканын тайын тартайынчы. Ука, пулун айтып кой. 65. Кайсыл жерде жүрдү? Кыргыз чекте. А, мына жерде эле экен. Ленин бакта экен, туугандар. Тайдын сымы жакшы экен. Көрүп атасыздар. Буту колунун аркы берки. 65 000 кеми бар экен. Бир артка бир буруп коесуң, а? Тайды көрүп атасыздарбы? Мынакей. Номерин сурап берейин, а, сиздерге. Номерди айтып кой, укам. 220. 220 менен 44. 4 63 42. 14 63 42 номерине чаласыздар. Уктуңуздар. Аралап кете берейин. Ака, пулу канча болду? Бул 50 000 атабыз. 50 000. Дыйканчылыкпы? Дыйканчылык. Кара байыр, кадимки эле. Колун көрүп атасыздар. 50 000 экен. Кайсыл жердики? Кара сөгөттүкү дейт. 50 000 кеми бар, туугандар. Жылкыны көрдүңүздөр. Куйругуну аркы беркисин дегендей. Кете берейинчи. Жакка өтөйүн, а? Мынаны сурайынчы, мынаны. Мына турушун карасаңыздар. Баасын сурап берейин, а? Пулу канча болду, укам? 55. Мингиби? Минги экен. Кайсыл жердики? 36дыкы. Содан эмес. 55 000 кеми бар экен, сиздерге көрсөткөн тайдын пулу. Кете берейинчи акырынчы. Мына минги кимде болду экен? Каяктан алып келдиңиздер буларды, ака? Коммунизм. Коммунизмде? Пулун айтың, пулуну, жашыны. 85 000. 85 000 деп атасыз. Кунан. Мингиби? Үйрөткөнсүзбү? Ооба. Ох, ох, ох. Бул Польшага окшош го? Польшабы? Жок, местный эле. Местный элеби? Аралашма экен, а? Аралашма экен, туугандар. Баасын уктуңуздар. Коммунизмден келиптир. Мен номерин эле сурап берейин сиздергечи. Бийиктиги бийик экен, жоондугу жоон экен, бирокчу. Номер канча болду, ака? Айтпайсызбы? Майли, болуптур. Туура түшүнөсүздөр. Жалпы Тез Кабар, Эл Кабар каналдарынын көрөрмандары. Мен жанаша мунудан сурайын дагы, экөөнүн тең артынан сиздерге чалдырып берейин. Сизден баба? Жок. Укам, досум, канча болду пулу? 170 кам бар. Жашычы? Кунан? Жүзгө кунан болду. Жүзгүгө кунан экен. Эмне болду мунун каны? Россияда орус. Владимировский, да? Багыш керек экен, апарып, а? Кашык экен. Дадил экен, бирокчу. Дадил экен. Мына артын көрүп атасыздарбы? Россиядан келиптир. Кунан экен күзгүгө. Мынаны басып уктуңуздар. Номерин бербеди. Мына сурап коебуз. Жүрүңүздөрчү. Айланып, айланып келебиз кайрачы. Досум, номерди айтасыңбы? Номерди айткын. 0703. 0703 менен 31 85 98. 31 85 98. 85 98 номерине чаласыздар. Мына Россиядан келген жылкыга кызыккандар болсо, байланышып чала бересиздер. Кайсыл жерде болот, тууган? Кара Суудабы? Болду. Кашканы Кара Суудан табасыздар. Эки арткы путтардан кашка экен. Минги бул, а? А, жакшы. Ат зор экен. Кичине багуу берсеңиздер. Түзүк эле ат болуп бергидей экен. Ака, канча деп турасыз бул чекеде? 65 эле. 65. Дыйканчылык. Кайсы жактыкы? 30 адыр. 30 адыр. 65 000. Тиши көрдүңбү? Тай экен. Буту колу дегендей. 65 000 кеми бар, 30 адырда экен. Бийиктиги бийик экен. Жылкылар тарапка чыгып кетиппиз го. Мынаны сурайынчы, мынаны. Кандайсыңар? Канча деп турасыздар? 150 000. Жашы кандай болду? 1 жаш. 150 000 экен. Полторашка. Айландырып коеюн а сиздерге. Жан башына арты берди дегендейчи. Көрөсүздөр, буту колуну, томуктарыны. Кайсыл жердики, тууган? Россиядан келген. Россиядан? Жаңы эле келдиби? Эле болду келген. Ошондо кайсыдан болуп калат? Канчакта келген билбейм мен точно. Панчак, дагы эмнелери бар эле? Рысак, Будион дегендер бар. Аралаш так. Аралаш. Номерди бересиңерби? 51 менен. 51 менен 94 94 42 42 22 22. Болдубу? Ошол номерлерге чала бересиздер. Мына жылкыны кайсыл жерде болот? Кайсыл жерде болот? Ошто? Фуркатта болот экен. Мына тайды Фуркаттан табасыңар, туугандар. Фонго коюп коем мен. Байланышып сүйлөшө бересиздер. Жүрүңүздөр. Тайларды тарталы, тайларды. Жылкыны жакшы эле билесизби? Ака, канча деп турасыз муну? Сындуу тайды. 5. 45 000. 45 000 экен, туугандар. Кашка. Тайды көрүп атасыздар. Муну канча болуп калды эми жашы? Калта тай. Калта тайбы? Жазак мунан экен. Кайсыл жердики? Маданият. Маданият экен, мынакей. Томуктарына чейин көрсөттүм сиздергечи. 45 000 кеми бар экен. Үйдө барбы дагы? Ооба. Жок. Жокпу башка? Башка жок экен. Канча тутасыз, аба? 40 000. 40 000. Ох. Калта тай бул деле. Жаза унан да. Жазак унан. Мынакей, жактар. Каяктан алып келдиңиз? Чапалактан, өзүбүздүн Оштон экен, мынакей. Артынан көрсөтүп коеюн а сиздерге, жүрүңүздөр. Содаңыздар берсин. Ал кызыл менен каранын артын көрсөтүп коеюн сиздергечи. Мынакей. Көрүп атасыздарбы? Болду, айттым го сизге, сатасыз азыр дедим го. Машалла. Баракасын берсин. Тайлар, тайлар, тайлар. Мынакей тайларчы. Мына кара тай кимден болду экен? Тайды караңыздар. Тайдын турушун карасаңыздар. Мен секин туруп берейин, а? Жок, адам тартпайм, кызат болуңуздар. Пулу канча болду, шеф? Мына каранын пулу канча болду? 85 000. Калта тайбы? Калта тай экен. Мына сиздер көрүп турган кара. 85 000 экен пулучу. Сиздикичи, ака? 55? 45 кеми бар экен. 45 000 кеми бар экен, туугандар. Экөө тең мощный тайлар экен. Адам ичине тартпайбыз экен, туура түшүнүңүздөр. Тайлар зор экен. Семиз дагы экен. Жүрүңүздөр эми. 9 минут болуп калыптыр. Мен жылкы тарапка өтөйүн дагы. Сынды жылкыларды тартып берейин. Анан жыйынтыктайын. Жылкы тараптычы. Мына сатылыптыр, а? Канчага сатылды мына? Билбейсизби? 35 000ге алдыңызбы? Машалла. Калта тай экен, туугандар, 35 000ге алынып, жиби байланып чыгып кетип атат. Катар үстүн көрсөтүп коеюн сиздергечи. Ушуга карап чөнтөктү чамдай бересиздер. Ушуга карап жылкыны, тайды сатыш керек болсо, даярдана бересиздер. Жылкы. Кимден болман жылкы? Жылкы сурап берейинчи сиздерге. Ал жаке, жашы канча болду? 5-6. 5 асы. Пулучу? Жакшы. 5 асы экен. 150 000 дейт. Көрүп атасыздар. Турушун көрүп атасыздар. Соода кызып атабы, эмне эле болду? Арткы тарабы. Азыр номерин деле сурап берем сиздергечи, кааласаңыздарчы. Номерди айтасызбы? Номерди айтасызбы? Номерди айтып калың. 999 менен. 999 менен. 10 20 21. 10 20 21. Номерди чалсаңыздар, мына 5 асы жылкы менен байланышасыздар, туугандар. Оштон табасыздар. Ака, канча деп атасыз? 150 000. Жашычы? Жаш экен, туугандар. 3 асы экен жазга. Жазга барып. Мен бут колун бир көрсөтөйүн сиздергечи, томуктарыны. Шаарда элеби, Ошто элеби? Турушу башкача экен, турушу. Цвети башкача экен. 150 000. Адамды тартпайбыз, аны туура түшүнөсүздөр, туугандар. Мен жылкыны болушунча сиздерге батырып тартып бергенге аракет кылып атам. Эки бутунун артында кашкасы, бешенесинде кашкасы бар экен. Мен сурап алып. Мынау Карабайыр. Сизденби? Салам алейкум, кандайсыз? Соода болсо кете берейин. Кара жылкыны көрүп атасыздарбы? Канча жашар болду эми мунуңуз? 2 асы. 2 асы. Боючу? 1,60 болобу? Чыгабы? 1,60тын ары берisi экен. Жашын көрдүңүздөр. Пулу канча болду эми? Канча деп атасыз? 150. Оозу жумшак элеби, жоош элеби? Туугандар, 150 000 дейт. Жашын көрүп атасыздар. Улак булагы кандай болду? Чабып кирип атышабы? Суутулганбы, даярбы? Суутуш керек. 150 000 экен, туугандар, кара байыр. Көрүп атасыздар, буту колунуч. Бою 1,60тын аркы беркиси, улагы бар дейт. Мен номерин деле сурап берейин. Номерди айтасызбы? 222. 222 менен 34 38 44 номерине чаласыздар. Кайсыл жерде болот? Ушул жерде. Учкунда эле болот. Учкундан табат экенсиздер мына жылкынычы. Учкундан. Жакшы жылкы экен, жош экен. Кайсыны тартпадым менчи. Канча деп атасыз, ака? 100. Жашычы? 2 асы. Турушу өзгөчө го мунун, а? Бою канча болду? Бою 1,60тын ары бериши дейт. Улак булакка суутуп пуутуп. Кайсыл жерден табабыз жылкыны? Карасуудан табабыз. Карасуудан. Номерди айтасызбы? 78 менен, туугандар. 23 34 35. Туура эле айттымбы? Чала бересиздер. Соодаңыз берсин. Көк ат. Эмне болду көк ат? Тайны бул канча болду укам? 80 миңби? Жашычы? Кунан? Тайды карасаңыздар. Жоондугун карасаңыздар. 80 миң. Кайсыл жерден келди бул? Ташкора. Ташкора? Бул кайра болду? Ошондой деген. Гүлчөө жактан келиптир, туугандар. 80 миңге. Жылкыны көрүп атасыздар. Соода кызып атат, соода. Туугандар, Ошто дагы жылкы базар түзүк эле болуп калды. Бербей атат, сурап атат. Кайсыга? Канча болуп атат? 67 берип атат. 67 берип атат. 70 деп атат экен, 68 берип атат экен, туугандар. Мына сиздер көргөн. Тайга. Эй, урба, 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 урба. Жашы кандай болду мунун? Жашы? Бышты экен, жаңы элечи. Бою деле түзүк эле экен. Бою деле түзүк эле экен. Топко кирип чыктым. Достар, ушул тайды, ушул быштыны биякта пул кылып атышат. Бербей атат онда. 70 миң деп атат, 68 кылып атат. Дальше тартпай эле коеюн. Адам жүзүн тартканга бизге бир аз туура эмес, аны түшүнөсүздөр. Шеф, пул канча болду? Жокпу? Эгеси жок жылкылар бар дең. Ээси жок экен. Мына көк атты тартайын дагы, анан бүтүрөйүн, туугандар, а? Ушу көк ат менен бүтүрөйүн, жыйынтыктайын. Кандайсыз? Канча деп турасыз? 110 миң. Жашычы? Жазга эки асы? Бою кандай болуп калды эми мунун? Орточо бир. 1.50, 1.55 плюспу? Чама. Улак пулак. Улакка кире элек экен. Сиздер көрүп турган жылкынын. Кайсыл жактан табабыз муну? Беш Мойнок? А, мына жерде эле экен го. Номерди айтасызбы? Май. Сатылып кетет экен. Тез кабар менен эл кабардан көрүп аласыңар. Бул сатылдыбы? Жок. Көрүлүп атат экен. Тай зор экен бирокчу. Тай зор экен. Пулу канча деп атат экен, билбедиңиз? 70-ке сатылыптыр. Байсал. Арыстан экен. 70-ге сатылыптыр. Мен бүтүрдүм, туугандар. Жылкылар тарапты бүтүрдүм. Кеттик эми, жүрүңүздөр. Кой тарапка өтөлү. Койлорду тарталы.